Кыргызстанда кечип өткөн президенттик шайлоодогу добуштар саналууда. Борбордук шайлоо комиссиясынын соңку маалыматына караганда добуш берүүлөргө 1,690,000 ашуун шайлоочу келди. Шайлоого катышуу 55,93% түздү. Акыркы алдын ала эсептер боюнча талапкерлердин арасынан КСДП көрсөткөн экс-премьер-министр Сооронбай Жээнбеков алдыда бара жатат. Ага шайлоого катышкан элдин 917,000 ашууну добушун берген. Бул 50% ашык көрсөткүч. Шайлоодогу анын башкы атаандашы парламенттеги Республика Атажурт фракциясынын лидери депутат Өмүрбек Бабанов экинчи орунда. Ал 564,000 ашуун добуш топтоп, 35% ашуун добушка ээ болду. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаров 108,000 ашуун же 5% ашык шайлоочунун добушу менен үчүнчү орунга чыкты. Кыргызстан боюнча Ош шаарынын калкы шайлоого эң активдүү катышты. БШКнын маалыматы боюнча шайлоочулар эң көп келген аймак болуп Ош шаары эсептелинди. Бул туурасында Ош шаардык мэриясы билдирди. Белгилей кетсек, шайлоо учурунда коомдук тартипти милиция кызматкерлери менен элдик кошундун мүчөлөрү жана ар бир шайлоо участоктарында атайын медицина кызматкерлери көзөмөлгө алды. Эскерте кетсек, Ош шаары боюнча добуш берүүчүлөрдүн саны 159,420, ал эми добуш бергендердин саны 107,675 адамды түзгөн. Жалпысынан 73 шайлоо участогу иштеди. КМШ'дан келген байкоочулар президенттик шайлоо жогорку деңгээлде өткөндүгүн белгилешти. Бул туурасында байкоочулар миссиясынын жетекчиси Сергей Лебедев жарыялады. Анын айтымында добуш берүүгө буга чейин КМШ мамлекеттеринде эч колдонулбаган жаңы технологиялар киргизилди. Кошумчалай кетсек, аталган миссия Кыргызстанда 22 сентябрдан тарта иштеген. Эксперттер бардык облустарга бөлүштүрүлгөн. Жалпысынан Кыргызстанга КМШ'дан 192 байкоочу келген. Бүгүн Бишкек убактысы боюнча таңкы саат 6:00 Американын Вашингтон шаарында акыркы шайлоо тилкеси жабылды. Бул туурасында бүгүн Тышкы иштер министрлиги билдирди. Маалыматтарга караганда добуш берүү үчүн чет өлкөлөрдө жалпысынан 37 шайлоо тилкелери ачылган. Бишкек убактысы боюнча саат 6:00 Вашингтон шаарында ачылган шайлоо тилкелери жабылды. Эске сала кетсек, буга чейин кечээ Бишкек убактысы боюнча саат 6:00 АКШнын Вашингтон шаарында шайлоо участоктары ачылган. Сомалинин борбору Могадишо шаарында болгон жардыруудан каза болгондордун саны 276 жетти. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазды. Маалыматтарга караганда 14 октябрь күнү жардыргыч затка толгон жүк ташуучу унаа борбор шаардагы Хадан районундагы мейманкананын имаратынын жанынан жарылган. 2 сааттан кийин Мадина районунда экинчи жардыргыч зат ишке кирген. Экстремисттик кылмыш үчүн эл аралык издөөдө жүргөн чет элдик жаран Кыргызстандын аймагынан камакка алынды. Бул туурасында бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Ал КМШ өлкөлөрүнүн бири 46 жаштагы жаран экендиги аныкталды. Атайын кызматтын маалыматына караганда, ал көп убакыттан бери чет жакта жашап, КМШ жарандары менен диний экстремисттик, идеологиялык багытта иш жүргүзгөн жана Сириядагы эл аралык террорчулардын тобундагы адамдарды даярдоо ишмердүүлүгүн уюштуруу үчүн Кыргызстанда шарт түзүүгө аракет жасаган деп шектелүүдө. Кечээ өткөн президенттик шайлоодо добуштардын санын эсептөөдө алдын ала маалымат боюнча 16,000 жакын бюллетень жараксыз деп эсептелинди. Борбордук шайлоо комиссиясы билдиргендей, актай болуп кайсы бир талапкерге же баарына каршы деген белги коюлбаган жана эки жерге белги коюлган бюллетендер жараксыз деп табылды. Акыркы маалыматтарга караганда өлкөдө каттоодон өткөн 3,025,000 ашык шайлоочунун 1,600,000 ашууну добуш берген. Бул жалпы шайлоочулардын 55% түзөт. Борбордук шайлоо комиссиясынын бүгүн саат 9:00 карата маалыматына караганда президенттик шайлоодо 52,18% менен Сооронбай Жээнбеков алдыда болууда. Экинчи орунду 36,24% менен Өмүрбек Бабанов, үчүнчү орунду 5,19% менен Адахан Мадумаров алды. Темир Сариев 2,66% менен 4-үнчү орунга чыкса, Талантбек Масадыков 0,59% менен 5-үнчү орунду алды. Бардыгына каршы 0,69% добуш берилген. Кыргызстандын жаңы президенти акыркы жыйынтык чыкты.
чыккандан кийин бир айдын аралыгында кызматына киришет. Новости кечиге БШКнын төрайымынын орунбасары Абдыжапар Бекматов билдиргендей, болжол менен шайлоонун жыйынтыгы айдын аягына чейин чыгып калат. Кийинки 30 күндүн ичинде инаугурация өтөт. Жогорку кеңештин атамекен фракциясынын депутаты Алмамбет Шыкмаматовдун ишин кароо дагы жылдырылды. Маалыматка ылайык, сотто карап жаткан судья Айбек Эрнис уулу жактоочулардын биринен отурумду жылдыруу боюнча сунуш түшкөн. Алмамбет Шыкмаматовдун соттук отурму 20 октябрда уланмай болду. Эскерте кетсек, Алмамбет Шыкмаматов коррупция беренеси боюнча айыпталууда. Ага ушул жылдын 17 февралында башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши козголгон. Депутаттын иши Бишкектин 1 май райондук сотунда каралууда. Шайлоонун расмий жыйынтыгы бир апта ичинде жарыяланат. Бул туурасында борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Бактияр Кадыров билдирди. Анын айтымында учурда добуштарды кол менен эсептөө жүрүп жатат. Ал чет өлкөдөгү жана өлкө ичиндеги калган 3 участоктогу добуштар шайлоо жыйынтыгына көп деле таасирин тийгизбей тургандыгын, жакынкы 5 күнгө чейинки аралыкта бул процесс аяктарын кошумчалады. БШКнын маалыматына караганда ушул тапта 99% участкадан маалыматтар келди. Чет өлкөдөгү 37 жана Кыргызстандагы 3 шайлоо участкасынан автоматтык эсептөөчү урналардагы чектердин маалыматтары келеди. Балдар үчүн жаңы таанып билүү үчүн журнал чыкты. Педагог журналист Айша Курбанованын демилгеси менен 6 жаштан 10 жашка чейинки балдар үчүн кыргыз жана орус тилинде жазылган журнал чыкты. Акылтай деп аталган басылмада жомоктор, ырлар, ар кандай оюндар, сканвордтор бар. Бүгүн Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда Канат Исаевдин соттук иши каралмак. Бирок жактоочулар келбей калгандыгына байланыштуу отурум 19 октябрь күнү саат 9:30 уланмай болду. Эскерте кетсек, башкы прокуратура Канат Исаев 2008-2010 жылдар аралыгында Токмок шаарынын мэри кызматын аркалап турганда пара алууга жол берген жана кызмат абалынан пайдаланган деп айыпталып, кылмыш ишин козгогон. Канат Исаев баш мыйзамды өзгөртүүгө каршы чыккандан кийин 2016 жылдын 10 ноябрында ага карата кылмыш ишин тергөө кайра жанданган. Кийин башкы прокуратура ишти улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине өткөрүп берген. Казакстанга Кыргызстандан сүт продукцияларын ташып кирүүгө тыюу салынды. Бул туурасында коңшу өлкөнүн маалымат жана коммуникация министрлиги билдирди. Маалыматта бүгүнкү күндө кыргыз-казак чек арасындагы күчөтүлгөн текшерүү иштери пландык негизде жүрүп, көзөмөл ЭЭБтин талаптарын аткаруу жана мыйзамсыз импортко жол бербөө максатында аткарылып жаткандыгы айтылган. Ошондой эле 10 октябрдан бери кыргыз-казак чек арасында ветеринардык көзөмөл күчөтүлгөндүгү дагы билдирилген. Кыргыз-казак чек арасындагы абалдын жакшыргандыгы байкалган жок. Мамлекеттик чек ара кызматы билдиргендей, Чүй облусундагы Ак Тилек жана Таластагы чоң капка өткөрүү түйүндөрүндө жүк ташуучу жана жеңил авто унаалар чогулуп токтоп турат. Башка түйүндөрдө тыгындар катталган жок. Ведомстводон белгилеп кеткендей, күн сайын эртең менен чек арада кезекке турган жарандардын саны өсүүдө. Алардын көбү казакстандыктар, Кыргызстан жарандары дээрлик жок эсе. Өмүрбек Бабанов тарапташтарын эч кандай провокацияларга алдырбай, мыйзамсыз иш аракеттерге барбоого чакырды. Ал маалымат жыйынын өткөрүп, шайлоо боюнча билдирүү жасады. Ал шайлоо өткөндүгүн таанып, эч кандай бийлик басып алуу аракеттерине барбарын белгиледи. Мен эч кандай бийлик басып алган эмесмин, ага барбайм дагы. Мен мыйзамдын чегинде иш алып барам. Шайлоодогу мыйзам бузуулар боюнча парламентте көтөрүп, ошол жерде карайбыз, деди Өмүрбек Бабанов. Шайлоо учурунда ОДОнун мыйзам бузуулар дээрлик катталган жок. Мындай пикирин бүгүн жарандык коом үчүн коалициясынын мүчөлөрү маалымат жыйынында билдиришти. Кыргыз өлкөсүнүн президентин шайлоо кээ бир майда мыйзам бузууларды эске албаганда баардыгы мыйзамдын чегинде өттү. Бул туурасында коалициянын президенти Азамат Адилов билдирди. Коалициянын өкүлдөрү өлкө боюнча байкоочу катары шайлоонун жүрүшүнө катышып, орун алган айрым тартип бузууларды каттап, тиешелүү мекемелерге отчет берип турушкан. Жалпысынан өлкө боюнча коалициянын атынан 1000 байкоочу шайлоого катышкан. Алардын берген маалыматына караганда, шайлоо учурунда жарандар алдын ала каттоодон өткөн шайлоо тилкесиндеги тизмеден аты жөндөрүн таппай калгандыгы маселе жараткан.
Ош облусунун ички иштер башкармалыгы Кыргызстандын президентин шайлоо күнү катталган мыйзам бузуулар боюнча маалымат берди. Аталган түзүмдүн билдирүүсүнө караганда, жалпыга маалымдоо каражаттарында айтылган Карасуу районунун Шарк айыл аймагындагы шайлоо участкасында президенттикке талапкер Темир Сариевке добуш бергендиги үчүн шайлоочу Уртов Моку алынгандыгы тууралуу маалымат боюнча териштирүү иштери жүргүзүлгөн. Териштирүүнүн жүрүшүндө аталган айыл аймактагы шайлоо тилкелеринин биринде дагы мындай факты катталбагандыгы жана бул боюнча эч ким милицияга арыз менен кайрылбагандыгы аныкталды. Буга чейин президенттикке талапкер Темир Сариевтин штабы Ош облусунун Карасуу районунун Шарк айыл аймагындагы шайлоо участкасында аталган талапкерге добуш берген шайлоочу сабалгандыгы тууралуу билдирген. Ички иштер министрлиги тарабынан Россия Федерациясынын Абдуулимов Шакиржан Толкунбаевич аттуу жараны изделүүдө. Ал 1974 жылы 4 сентябрда Ош облусунун Ноокат районунда туулган, орто билимдүү, убактылуу иштебейт. Саха Республикасынын Удачный шаарында Россия Федерациясынын жараны катары катталган. Абдуулимов өзгөчө коркунучтуу, Сирияга эл аралык террористтик уюмдун катарына кошулуу үчүн жарандарды радикалдуу агымдарга кирүүгө активдүү үгүттөп, жөнөтүү менен алектенип жүргөн. Туркиянын Анталия шаарында жергиликтүү ишканалардын биринин кызматкеринин акчасын тоноого шектелип, кылмыштуу топ кармалды. Туркиялык массалык маалымат каражаттарынын билдирүүсүнө караганда, алардын төртөө Казакстандын, бирөөсү Кыргыз мамлекетинин жараны. Алар 22 августта аталган шаардын кичи районундагы көчөлөрдүн биринде белгилүү бир фирманын курьеринин 35421 доллар акчасын тонуп, андан кийин из жашырып качып кеткен. 13 октябрда ыкча изилдөө иштеринин натыйжасында алар шаардагы мейманканалардын биринен кармалган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.